Сарымсактагы көп өлчөмдөгү антиоксидант организмдеги токсиндердин таасирин жоготот. Мындан башка да сарымсакта 400дөн ашуун ар кандай кошулмалар бар. Алардын көпчүлүгү иммундук системаны бекемдөөчү заттар болуп эсептелет. Сарымсак — сасык тумоо менен күрөшүүдөгү эң натыйжалуу табигый каражат. Сасык тумоого кабылган адам бул каражат менен дарыланганда, 1,5 күндө оорунун бир дагы белгиси калбайт. Иммунитетти сарымсак менен көтөрүүнүн эң жөнөкөй ыкмасы — күн сайын бир эки тиштен жеп туруу. Рак оорусунун алдын алат. Сарымсакка таандык ачуу даамды ага курамындагы күкүрт берет. Бул заттын рак клеткаларын өлтүрүүчү касиети бар. Ал үчүн күнүнө 5 граммдан кем эмес сарымсак пайдаланып туруу талапка ылайык. Онкологдор ашказан рагы, жоон ичеги рагы, эмчек рагы сыяктуу рактын айрым түрлөрүнүн пайда болуу коркунучун канчалык азайтам десеңиз, ошончолук көп сарымсак кабыл алууну сунушташат. Кандагы жаман холестериндин деңгээлин түшүрөт. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгы далилдегендей, сарымсак кандагы холестериндин деңгээлин кадимкидей түшүрөт. Жүрөк кан тамыр ооруларынан жапа чеккен адамдар күнүнө жок дегенде 1 граммдан сарымсак жеп турууга тийиш. Мындай сарымсак терапиясынан кийин тромбдор, шишиктер жоголуп кетет. Канттын деңгээлин сактайт. Сарымсак инсулинди азайтып, канттын метаболизмин жакшыртат. Изилдөөчүлөр инсулин деңгээли, кан басымы жогору болгон жаныбарларга аллицин берип көрүшкөн. Жыйынтыгында инсулин менен кан басымдын калыбына келгенинен сырткары салмактын азайышы да байкалган. Микробдорго каршы натыйжа берет. 1858-жылы эле белгилүү микробиолог Луи Пастер сарымсактын бактерияларга каршы туруучу касиетин белгилеп кеткен. Анын курамындагы аллицин деген зат бактериялардын көбөйүшүнө мүмкүнчүлүк бербейт. Эттеги ичеги таякчаларын өлтүрүүдө сарымсакты пайдаланышкан. Сарымсакты этке сүртүп, бир нече мүнөт коюп койгон соң, бир дагы бактерия калбай, баары өлүп, жок болгон. Ооз көңдөйүндөгү бактериялардан арылуу максатында да бир тишче сарымсакты чайнап коюу жетиштүү. Авитаминоздун жана цинга оорусунун алдын алат. Сарымсак авитаминоз жана цинга менен күрөшүүдө мыкты каражат болуп саналат. Анын мындай касиети биринчи деңиз сүзүүчүлөрүнө белгилүү болуп, алардын кораблинен сарымсак үзүлчү эмес. Машыгуунун жыйынтыгын жогорулатат. Байыркы гректер жана алгачкы олимпиаданын катышуучулары мелдештеринин алдында бир нече кашыктан майдаланган сарымсак жешчү экен. Орто кылымда да оор жумуш кылган адамдарга чарчоону жеңүү үчүн сарымсак беришкен. Анткени сарымсак жүрөктүн ыргагын жайлатып, булчуңдарга кандын көп өлчөмдө барышын шарттайт. Жүрөк боюнча адистер да бул боюнча маалыматты тастыкташып, 6 жума сарымсак майын ичкен бейтап кадимкидей жакшы болуп калаарын белгилешкен. Кийинки жолку чуркоонун же машыгуунун алдында тамагыңызга сарымсак кошуп жеп, анан айырмасына маани берип көрүңүз.